Кыргызстан көп улуттуу өлкө болгондуктан элдин биримдигин чыңдоо, толеранттуулукту жана өз ара урматтоону жогорулатуу, этностордун ар түрдүүлүгүн сактоо максатында жер-жерлерде атайын семинар-тренингдер өткөрүлдү. Андагы айтылган теорияны практика менен бышыктоо үчүн Сокулук районунда жыйынтыктоочу жыйын орун алды. Биздин агенттиктин 23 көп улуттуу, көп этностуу район шаарларында коомдук кабылдамалар бар да. Ошо коомдук кабылдамаларда биздин жооптук ачылар иштерин жүргүзөт. Негизги булардын иши ошол жер-жерлердеги жагдайга мониторинг жүргүзүү да. Этностордук маселелерге дин багытында да ушундай мониторинг жүргүзүп, ошол мониторингдин маалыматын бизге жөнөтүп турушат да. Сокулук районунда жалпы 64 улуттун өкүлү жашайт. Алардын бардыгы облус аймагында эркин ишмердүүлүгүн жүргүзүп келишет. Чүй облусуна акыркы жылдары мигранттардын көбүрөөк келиши жердин жетишпестиги сыяктуу бир топ маселелерди жаратууда. Бүгүнкү күндө эң чоң проблема бул жана дотация. Айыл өкмөттөрү кантип чыгабыз, кандай кылып астык ажылабыз деген суроолор коюлуп атат. Мен ойлоп атам, бул эми өкмөттөн мурун токтом чыкты эле, азыр дагы ойлоп атабыз, ушу укрупленияга өтсөкпү деген. Допустим, бизде бир 20 айыл өкмөтү болсо, ошону 14-кө түшүрүп, бир айыл өкмөтү жакшы болсо, ошо экинчи айылды кошуп, ошо менен бир дотациядан чыксак деген ойлор бар. Андан тышкары инвестиция тартып, бир ишканалар салып, ошолор менен бир дотациядан чыгабыз деген ойубуз бар. Бирок мунун баарын кылайын десең, орто жерден бир чоң проблемалар чыгып калат. Бүгүнкү күндө трансформация маселеси чоң проблема болуп атат. Келген ишкерлерге же келген инвестицияга бир завод салам десе, бүгүн жерлерибиз жок. Трансформация кылалы десек, ал жанагындай бир жарым жыл, бир жылга чейин созулуп кетет да, инвесторлор качып кетип атат. Өкмөткө караштуу жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери жана этностор аралык мамилелер боюнча мамлекеттик агенттиги жер-жерлердеги коомдук кабылдамалардын жооптук атчыларын окутушуп, алар этностарга тиешелүү маселелерге талдоо жүргүзүп, көзөмөлдөөгө үйрөнүштү. Если считать, что мы живем в Кыргызстане, земля. Биз Кыргызстандын аймагында жашап жаткандан кийин биз кыргыздар менен өтө мыкты мамиледе болушубуз керек. Биз өлкөбүздү кыргыздай эле сүйөбүз. Анын өнүгүшүнө, алдыга жылышына колубуздан келишинче аракет кылабыз. Кыргызстанда башка улуттарга карата эч кандай басмырлоо жок. Тескеринче, ынтымак менен биримдикте жашайбыз. Эл биримдиги көп түрдүүлүктө деген Европа биримдигинин долбоорунун жыйынына мониторинг борборунун аналитиктери Ош, Жалал-Абад, Баткен, Ысык Көл жана Чүй облустарындагы коомдук кабылдамалардын жооптук атчылары катышышты. Мунара Кадырдин кызы Улукбек Азизбеков, СТБ.